күндүн маанилүү жаңылыктары менен тааныштырып бүгүн программасы студияда мен тимур владислав саламатсыздарбы алгач чыгарылыштын кыскача мазмуну менен таанышып алыңыздар садыр жапаров менен камчыбек ташиевдин ортосун қарамышы каралаганы жөнінді жөнүндө сөздөр токтой элек акыркы учурдагы кымбатчылык карапайым элдин жашоосун аянычтуу абалга кептеди кылмыш дүйнөсүнүн атаманы камчы көлбаевти бишкек шаардык соту тил кат аркылуу үй камагына чыгарды садыр жапаров менен камчыбек ташиевтин ортосун кара мышык каралаганы жөнүндө көптөн бери сөз болуп жатат ак сарайдагы интригалардын учугун дагы чубап көрөлү садыр жапаровдун жакын адамы үй бүлөлүк адвокаты атасындай болуп калгам деген акин токталиев элге белгисиз дагы бир окуяны айтты Президенттік шайлоо учурунда Жалалаваттың қазысын Ташиевтің ташиевдин деген ат қызматтан алу операциясы жүргінін. Егер ал қызматтан алынса Ташиевтің кечімекенінде мекенинде жаңжал шығып, ташиев қызматтан кетмектегін айтып салды Акин Тоқталиевтің кезектегі бомбасы алды алдыдагы сюжат. садыр жапаровдун мурдагы адвокаты дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиянын мурдагы төрагасы акин токталиев президенттик шайлоонун үгүт иши учурунда укмк төрагасы камчыбек ташиевге каршы провокация болгонун айтып чыкты ошондо эки эл катуу кагышмак бүт күнөөнүн баары тең ташиевке жыймак Гүрсі муфтийлик орынға көз қызартқан адамдар жер жерлердегі қазылыққа дағы өз адамдарын қою аракетин жасашкан екен. укмк башчысы Қамчебек ташиевдин кичи Жалалават облысының қазылығына өз адамын қою үшін Қамчебек ташиевдин буйругу бар деп муфтийге басым жасашкан экен анан ә, мен муфтийден сұрадым, максатбек ажы айтып десем кимдин эмеси ә, ә, деп камчыбек ташиевдин указаниясы айтып атышат деп андан кийин жалал абадка киргенден кийин эле жалал абадта эркин бар экен ал звонит кылып калды телефон чалып мен көбүмчө алмаштыра бер биз камсыздандырып беребиз эч ким эч ким бунт чыгарбайт башаламандык болбойт биз туруп беребиз алмаштыра бергие деп ал айтып Акин Тоқталиевтің айтуусунда муфтиді кетиребиз деген күштір. атайын ғызматтың башчысын дин жаатындағы чоң жаңжалға тықмақ анткени ошол маалда алда жалалават қазысының тарапташтары чоғылып, жаңы қазыға қаршы тұрмақ. Бұл тууралуу Тоқталиевті жана максат ажы токтомушевду жапарафтың штабында иштеген бала эскерткен екен керек hmm эм экинчиден жумада жаңжал чыгат эмне дегенде эки жүздөн кем эмес адамдарын дагы аксакалдары дагы уже мен жиним келгенде ма чала албаганда мен баардыгын даярда все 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 мындай кылабыз эртеге саарлап сүйлөшөбүз багымдыттан кийин буюрса э кушта кудай кааласаазыр да мен тиги адамдарга аксакалдарга мындай мындай деп коюш керек мына видеоны мен азыр эч кимге мен төрт видеону азыр кайрылуу төрт видео и ташиевдин өзүнө да мынттим камчыбек ташиевдин атын сатышып ушундай ушундай ушул киши бизди зордуктап казыны алмаштыр деп атат деп казыга себеп жок алмаша лганда ал тапначар бойдон жоош момун киши аким токталиев эгер жалал абад казысын алмаштырууда адамдар кагылышка барса үч адам дароо кызматтан кетмек дейт Өші телефон чалып айтты байке провокация бергиле еш ким ташиев тайтқан та жоқ, садыр жапаров да жоқ жок өздері өздөрү уюштуруп атышат эгер эртең уюшуп кетсе 200 жүздөй киши ә, тиги казын тарапташтар чогулду жумуртка менен силерди урат урганда силер тараптар тиги менен анан эки мушташып чоң кагылышууга ап келген атасыңар деді андай провокация келтіре көрбөгүлө деп маға ә, видео эме менен Анан тышкары айтты мунун баарын жазап аткан дейт арзыбек бурханов дейт эмне дегенде бурханов дейт айтты дейт биз дейт токталиевди алмаштырабыз муфтийди алмаштырабыз шайлоо бүткөндөн кийин садырдын шайлоосу бүткөндөн кийин ага чейин эле алмаштырып койгонго мүмкүнчүлүгүбүз бар эгер баш түзіп қойсоқ тезірек, тезирээк түздүрүп анда ошондо тез муфтий да алынат токталиев да алынат и камчыбек ташиев алынат себеп дегенде азыр эртең муфти айтат камчыбек укканбыз деп ошентип укмк башчысы камчыбек ташиевге каршы чағым уюштурулганда ташиевди сақтап калдым дейт токталиев ошондо эки эл катуу bütün günlerin barıttan taşıyıp kaçıymak. O şun kesipetinden hızlı çuval olsun. E, kısmattan almak, muhti de almak. Anan o şun var nuşturdu depti. De, de, Tanıtma mıtıf e, kısmattan taşıyıp Elde tınçtım. Min taşıyıp de saktap kalmış şu işte. Birok Jalalabad oblusunun kazısı bari bir prezidenttik şaylı o bütkündüğün giyen 21 yanvarda almaştırıldı. камчыбек ташиевке арғандай чағымдардың ұйышылып жатқаны жақшы мәстей. Анткені анткени бейліктегі бийликтеги адам. адам бийликтин туруктуулугу бекемдигинин гаранты дегенибиздин себебі қырғыз тарықында сабағала ала тұрған көп учурлар бар тарых кайталанат демекші, кийинки сюжет тарық жөнінді болсын. Белгілі тарыхчы қияс молдықа камчыбек ташиевти нүзіптін тағдыры күтіп турат деп божомол тарых қайталанат деген кеп бар Андықтан саяси окуяларга абай салып тұрған тарыхчы учурдагы жүріштерді тарықы окуялар менен салыштырып жатса керек мисалы қоқон хандығы тушунда нүзіп менен шералы тандем болып, бийликти алған менен бұл тандемдің шарттары бұзылып, нүзіптің башы кеткенден кейін бир эки ай өтпөй шералынын алынат 2005 жылы Құрманбек бакиев менен феликс куловдун тандемі түзіліп, бакиев бейлікке келген Бұл тандем ұдырағандан кейін бакиев бейліге құлады. 2017 жылы дағы бір тандемі түзіліп, атамбаев бийликке жээнбековду сүйріп келді. Жазылбаған келишимдин әрежелерін бузгандыгы үшін экөө тең жабыр тартып атамбаев орго түшсө жээнбеков тақтысын тарттырып ийип орыс жайтқанда почти что үй камакта тергөөчү эшикти қачан қағат деп күтүп отурат аман бол бактылуу болса эке досум элибизге ақ жолтой ажо болсо кыргыз тарыхындагы боло келген тандем төртүнчү жолу кайталанып садыр жапаров менен камчыбек ташиевдин тандеми түзүлдү эки айдан кийин садыр жапаровду президент кылабыз президент кылабыз президент кылабыз бул тандем канчалык бекем болот ким билсин бирок тарыхтан сабак алып канчалык бул тандем бекем болсо мамлекет эл үчүн дагы жакшы болор беле деген ой кыргызстан экономикалык оор кырдаалда жашап жатат муну президент садыр жапаров өзү дагы айтып жүргөн азык түлүктүн баасы улам жогорулап карапайым элдин жашоосу аянычтуу абалга кептелди кымбатчылык боюнча кыргызстан дүйнөдөгү эң кымбат шаар аталган москваны дагы кууп жетти күн өткөн сайын жакырчылык көбөйүп барууда айлык маяналар пенсия жөлөк пулдар көтөрүлгөн жок а бирок азык түлүктүн баасы күн сайын өсүп карапайым элдин капчыгына түздөн түз таасирин тийгизүүдө калк кыйналып атат баарыбыз кыйналып атабыз акча жок баары кымбат продуктынын баары кымбат даже свет өзүбүздөн чыгат өзүбүзгө кымбат сататз ошону контрольдосо арзан болмок эл жакшы жашамак каякта контрольдогон киши жок ар ким өзүнүн чөнтөгүндө иштейт дүйнөдөгү эң кымбат шаар москва шаары болуп саналат кыргызстанда орточо айлык он беш миң сомдун тегерегинде болсо москва шаарында орточо айлык акы кыргызстандыктардыкынан үч төрт эсе жогору бирок кыргызстандагы азык түлүктүн баасы москваны кууп жетти мисалы жашоого эң керектүү азык түлүктөрдүн баасын салыштырып көрөлү Москва шарында 1 килограмм ұнның бағасы 78 рубль болса, Бишкекте 35 сом. Май 137 рубль болса, Бишкекте 150 сом. Ал эми Москва шарында картошка 39 рубль болса, Бишкек шарында 31 сом. Эт 569 рубль болса, Бишкекте 460 сом. Нан 10 рубль турса, бізде 22 сом. Жұмыртқа 10 данасы 51 рубль тұрса, бізде 10 данасы 98 сом. Сүт 41 рубль тұрса, бізде 45 сом. Банан 59 рубль, алыме Бишкек қарында 125 сом. Алма 99 рубль, алыме Бишкек қарында 105 сом. Тамақ аштың бағасы көтеріліп, ел қийналып жатса, өкмөт басшы Улықбек Марипов 5600 сомға жашаса болот деп айтқан еле. 5600 сомға жашап көре беш миң алты жүз жашаса болот бирок болобу қиын кыйынук продуктылардын баасы өсүп атат айлыктар өспөй өкмөт башчы Улықбек мариповдун логикасына таянсақ, 5600 сомға өлбе жаным өлбө деп жашаса болоор ал үшін тамағашты тарта жеп кейімге че албай тұрыш керек үй бүлө мүчөлөрүнөн бир жан оғыр баса, беш 5600 сом бір айға жетип қалар. ач бала менен ток бала ойнобойт деген сыяктуу атасы жыйган байлықтан манчырқап қол жумшап жашағандар қарапайым жандын азабын қайдан білсін. айрым азық түлүк менен бизнесмендер баанын кескин көтөрүлүшүн күйүүчү майдын қымбатташы менен байланыштырышып азық түлікке болгон баа дагы өсүшү мүмкүн деп коңгуроо кагып келе жатышат ал эми кыргызстандагы нефтетрейдерлер ассоциациясынын аткаруучу директору канат эшатов күйүүчү майдын баасы эки жарым үч жарым пайызга кымбаттайт деди бирок бул кымбаттоо айтып атабыз го россия федерациясы март айына дагы бүгүнкү күндө дагы жогоратты ошондуктан ә, қымбаттау дағы әлі болады. Қошына Қазақстанда айы 92 үлгісіндегі бензин 149 тенге, қырғыз сомына қоторғынды 30 сом 17 тыйын. Москва шарында 43 рубль, қырғыз валютасын айланқанда 1 литры 50 сом 13 тыйынды түзет. Алыми Бішкекте айы 92 үлгісіндегі бензин 40 сом 90 тыйынды түзет. Эксперттердің айтымында жақын арада бензиндің бағасы дағы көтерілгені тұрады анткени күйүүчү майдын акциздик салыгы дагы көбөйтүлөрү айтылып жатат мындан улам өкмөт бюджеттин жыртыгын элдин чөнтөгүнөн алып бүтөөнүн амалын көрүп жатканы айтпаса деле айкын мигранттардын өлкөнүн экономикалык жана социалдык жактан өнүгүүсүнө кошкон салымы өтө салмактуу тактап айтсам кыргызстандын ички күң продукциясы 2020 жылы 598 миллиард сомду түздү Bunun içinde 197 bütün ondan milyar somu migrantların akçak kotoruları oldu da. Ova, президент садыр жапаров айтқандай кыргызстанды мигранттар багып жатқаны чындық ошого жараша мамлекет тарабынан мекендештерге ыңгайлуу шарттар түзілбегені өкүндүрөт учурда билеттин баасы өтө қымбат кымбат болгондуктан көптөгөн жарандар четелге чығалбай чыга албай кыйналып жүрүшөт мисалы москвадан бишкекке учуп келу үчүн билеттин баасы 10 миң сомдун тегерегинде болсо кыргызстандан москвага учуу үчүн 35 000 сомдон айрым жарандык активисттер жок дегенде билет баасын чече өкмөттүн ишине нааразы атайын керіп, билет бааларын қарап көрдім. бишкек москва 54.000 рубл. рубль бишкек стамбул москва 28.000 рубль экен эмне үчүн стамбул арқылу учпайсыздар деп сурап аттым көрсө үчүнчү өлкөдөн келсе киргизбейт экен түз кыргызстандан гана учуу да керек екен. орус жарандығы барлар гана транзит менен уча алат экен баса укмк жақында эле манас аэропортунда иштеген бір топ жетекшілерге коррупциялық іш бойынша қылмыш іші қозғолып, манас аэропортуна жетекчилер алмашты бирок билеттин баасында жоқ. жок шағарында 2-ші мартта қырғыз қазақ президенттері садыр жапаров менен қасым жомарт токаев жолуғышып өзіра қызматташтықты кызматташтыкты токаев жапаров менен чакан чөйрөдөгү сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгына канааттанганын анда мындан аркы алаканын багыттары аныкталганын билдирди эки мамлекеттин ортосунда бир чечимге келе албаган маселе жок экендигин белгиледи мамлекеттик иш сапардын алкагында кыргыз казак эки тараптуу кызматташтыгын мындан ары тереңдетүүгө багытталган бир катар документтерге кол коюлду Президенттің аппаратынын мағалыматтық саясат бөлімі білдіргенде президент садыр жапаров менен казакстандын президенти Қасым жомарт токаев біргелешкен білдіру жасашты эки өлкө ортосунда аскердік техникалық жардам улуттук спорттың түрлерін жана елдік ойындарды өніктүрі жанавашқа башка бир нече тармактар түзілді. 1 май райондық соту қамчыбек башқа чайтқанда қамчы Гөлбаевқа қарата бүгіт қойу үшарасын 22 мартқа чейін ұзартқан. Бұл туралы аталған мекеменін басмасөз қызматынан білдірді. Маалымат қалайық, бірінші май райондық сотының 17-ші февралдағы чечіміменен қамчыбек асамбектің башқорғу үшарасының мөні 22-ші мартқа чейін ұзартылған. айрым маалымат каражаттары бишкек шаардык соту кримтөбөлдү сыртка чыкпоо тил каттын негизинде бошоткондугун жазышууда белгилей кетсек камчы көлбаев уюшкан кылмыштуу топ түзүү же ага катышуу беренеси менен эки миң жыйырманчы жылдын жыйырма экинчи октябрында бишкекте кармалган кийин ден соолугун начарлагандыгына байланыштуу номер кырк жетинчи абакка которулган чүй облысының жайыл районунда 14 жашар баласынын өліміне шектелип әнесі кармалды Бұл туралы облыстық милициядан билдиришти қалайық, 1-ін март күні саат 20-25 жамасында жайыл райондығы үшкіштер башқармалығының тез жардам кызматкерлери тарауынан новониколаевка Николаевқа айлындағы үйлердің бірінен 14 жаштағы баланың жансыз денесе кіші қолду болып табылғандығы бойынша маалымат келіп түшкөн жайыл райондығы ішкештер башқармалығының тергі тергөө тобуа тобу окуя болгон жерге жөнөтүлүп 14 жаштағы баланың мойнына мойнуна бычак сайылып ал ошол жерден көз жұмғандығы белгілі болған. Аталған факты кылмыш жаза кодексінің 130 отузунчу беренеси адам өлтүрүү менен сотко чейинки өндүрүш иштери башталган ұқчам ыкчам иликтөө жүргізі ұчырында жүргүзүү учурунда шектүү катары қармашқан. кармашкан ал 36 жаштағы жаштагы тв аттуу аял учурда окуянын бардық жағдайлары иликтенип жатат сотко чейинки тергөө иштери уланууда деп билдирет басма сөз кызматынан ички министрлиги кытайлык жаранды тоноого шектелип 36 жана жыйырма жаштагы эки киши кармалганын маалымдады да, шектүүлөрдүн бири дагы кытайдын жараны болгон учурда алар ички иштер министрлигинин тергөө абагына 2 айга камалды бул тууралуу мекеменин басма сөз кызматы кабарлады 20 февральда чет мамлекеттин жараны бейтааныш кишилерге чара көрүү өтүнүчү менен милицияга кайрылган милициянын маалыматына ылайык 19 февральда февралда чүйдүн кант шаарында өздөрүн кылмыштуу топтун мүчөсү катары тааныштырган 5-6 киши кытайлык жаранды автоунаага күчтөп салып кара шаарына алып барышкан Шектүлөр аны күч қолданып, қорқытып 5000 доллар талап қылған. Қапчығындағы 5 5000 сомын тартып алышкан. Милиция 22-февральда шектүлөрдү 1000 доллар алып жатқан жерінен қолға түшіргендігін белдірді улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет өлкөдөн 59 бүтүн миллиард сомдун тийиштүү салығын төлөбөй сыртка чыгаруу ишине шектүү катары экономикалык кылмыштарга каршы күрөш боюнча мамлекеттик кызматынын бишкек шаары боюнча башкармалыгынын жетекчиси кармалгандыгын билдирди бул тууралуу мекеменин басма сөз кызматы кабарлады атайын кызмат тараткан маалыматка ылайык финансы полициясынын кызматкерлери башка жарандар менен бирге кылмыштуу кирешелерди адалдоого жана ири өлчөмдөгү каражаттарды чыгарып кетүү үчүн туруктуу коррупциялык схема түзүшкөн укмк бул схема менен 2020 жылдың жылдын март айынан октябрга чейин кыргызстандан 59 ондон 5 миллиард сом сыртка чыгарылып андан 500 миллион сомдон ашык қазынаға түшө турган салык алынган эмес деп билдирүүдө атайын кызмат финансы полициясынын Қызматкерлерін бул кылмышты жашыруу үчүн схеманы түзгөндөрдөн 180 миллион сом өлчөмүндө пара алган деп шек санап жатат бишкекте 312 түнкі клубының диджейінің өліміне клубунун жаран қармалды. Бұл туралы бишкек шаардык ички башқармалығының басмасөз қызматыға барлады шектүү 1984 жылы туулган жаран экендиги аныкталган анын аты жөнү кылмышка эмне себеп болгону азырынча айтылган жок эсиңиздерде болсо 25 бешинчи февралда болжол менен түнкү саат 12.40-тар чамасында бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын чығыш кызматына чыгыш беш кичи районундагы көп кабаттуу үйлөрдөгү батирлердин биринде эс үчүн жоготкон белгисиз адам жатканы тууралуу маалымат түшкөн окуя болған жерге свердлов райондық ички башқармалығынын тергі тергөө ыкчам тобу барып көп қаватту үйдің батырлерінің бірінен белгісіз адамдын сөгін тауышқан. эксперт криминалистер оң жақ ийнине тийген оқ көкүрөк тешіп тешип анықташқан. милиция ғызматкерлері тарабынан қаза болгон жарандың аты жөні анықталды ал 1983 жылы туулган сд аттуу жарам болгон ал бишкектеги түнкү клубтардын биринде DJ каспер аты менен DJ болуп иштеп жүргөндүгү айтылды мына ушуну менен бүгүнкү берүүбүздү жыйынтыктайбыз кийинки эфирлерден амандашканча сак саламатта туруңуздар